12 апрель кандай күн, билесизби? Билбейт экенмин эле. Рахмат чоң. 12 апрель кандай күн? Космонавтика күнү. Точно? Эстеп көрүңүз. Честно, билбейм. Рахмат. Ошто жашай элегиме канча болду? Түшүнбөдүм. 12 апрель кандай күн? 12 апрель Титовдун учкан күнү да, ракета эме, ракетага учкан күн да. Ракета. Космос. Космос. Космоско учкан күн. Кандай билбейсиңер ошону өзүңөр? 12 апрель кандай күн, билесиңби? Жок, билбейт экенм. Точно, чындап? Ооба. Рахмат. Ооба, День космонавтов. Кимдер учкан, кимдерди тааныйсыз? Гагарин учкан, биздин Кыргызстанда жердеш жанагы Салижан Шарипов. Рахмат чоң. 12 апрель, билбейт экенмин, эсимден чыгып калыптыр. 12 апрель кандай күн, билесизби? Жок. Рахмат. 12 апрелби? Бир белгилүү адамдын туулган күнү болуш керек. Ошол эле болчу, болду. Жок, билбейт. Рахмат. Бир День космонавтика деп ушундай эме кылып жүргөнбүз да. Космонавттар күнү. Кимдерди тааныйсыз? Юрий Гагаринди, биринчи космонавт. Кыргызстанданчы? Кыргызстан Салижан Шариповду тааныйм, Өзгөндөн чыккан, өзүбүздүн балабыз. Рахмат, эжеке. Жок. Эстеп көрүңүзчү. 12 апрель, билбейт экенмин. День космонавттар күнү. Да. Кимдерди тааныйсыз? Юрий Гагарин и вот Салижан Шарипов. 12 апрель кандай күн, билесизби? Жок, билбейт экенмин. Эстеп көрбөйсүзбү? Пока. Кандайсыңар? Жок, просто 12 апрель кандай күн, билесиздерби? Жок.